Bilet alıyoruz, bilet, bilet. Bilet alıyoruz, bilet. Ece bilet almayız mı? Ha, başlandı o. Salamatsızlar bu, Super KG portalının jalpı süйүктү көрүүчүлөрү. Бүгүн биз Кабыл Оолу Кожомкул атындагы спорт сарайындабыз. Эмне десеңиздер, колумда турган билет мына Жакыт Сыдыков агабыздын бүгүн Кудайга шүгүр аттуу тамаша аралашкан концертине күбө болобуз. Биз силерге концерттен репортажды тартуулайбыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Кеттик. Жакыт байгеге караганда Кудайга шүгүр менен мен. Мына урматтуу көрүүчүлөр, мына бүгүн ушунча элдин баардыгын чогултуп, башын бириктирип, жакшылыкты кылып аткан мына Жакыт Сыдыков агабыздын жанындабыз. Ага концертиңиз кут болсун. Рахмат. Ушунча элдин деп айтып калганда эч эл бар бекен, мен чыгып. Эл көпкен. Ай, өзүңөр камай. Рахмат, кут болсун. Мен дагы аябай кубанычтуу турам, толкунданып турам, анткени көп жылдан бери концерт кое эле экен, бирок баягы аты жөнүм элге таанымал экенин билем, бирок жазаган эмгегим жок болгондуктан бир аз кооптонуп турам. Коркотасыз жанды. Оо, корккон жакшы да. Негизи корккунун артында сөзсүз ийгиликтер болот да. Анан мен кыйынмын, ама келет, мен тытып коем дегендин аркасы коркунуч болушу мүмкүн. Мага жакында эле сыйлык алдыңыз, кут болсун. Рахмат. Колуңузду бекем кысып коеюнчу. Аябай кубанычтамын буга дагы. Манайыңыз кандай? Деги эле баягы сыйлык берилерин күтчү элеңиз, күттүңүзбү негизи эле? Жок, мен муну 10 жыл мурда күткөм. Мен сахнада жүргөнүмө 22 жыл болду. Негизи 5 жылда алып жүргөндөрү көрүп жүрөбүз көп жылдыгын. Анан биз 5 жылда эмес, 10 жылда күткөм, бирок 22 жыл дегенде алдым. Анан негизи унутуп койгом да. Сиздериңиз кандай болот экен ошондо? Анан мен аябай кубандым, себеп дегенде кээ бирөөнө кадыры баркы жок болду. Мен демек аларды ошо эмгек менен алган жокко деп ойлоп калдым да. Баягы заман баардыгы эле коррупция болуп кеткен го. Бизде ак үйдө эмес эле, баардыгы эле үйдө ошондой болуп калган да өзү чакырып кезтечи. Анан азыр адилеттүү патыша келип келди деген жакшы ниетте турамын. Ошого карап мындай баардык жак адилеттүү чечилип баштады. Анан бизге окшогон баягы жетелей турган продюсери жок, же мындай тааныш билиш бийликте адамдары жок, бизге окшогон карапайым өнөр адамдарына да кезек келип жетип алып баштадык деп аябай сүйүнүп атабыз. Баарына чексиздик. Жаңы О абоненттери үчүн 4 жумага болгону 495 сом. Дароо азыр кошуп ал да 3 айга арзандатууга ээ бол. Чексиз интернет, чалуулар, социалдык тармактар, мессенджерлер, OTV. Сен үчүн баары бир тарифте топтолгон. Переходи на О. Баарына чексиздик бул сонун. Чынында аябай сүйүндүм. Бул биринчи баскыч. Маданияттын мыкты кызматкери дегенде мыкты деген сөз аябай жакшы экен. Өзүмдү мыкты сезип куанып калдым. Куттуктайбыз дагы бир кут болсун. Бүгүнкү концертке канча убакыт даярдандыңыз ага? Концертке сөзүн ачык даярданган жокмун, анткени мен өзүм баягы ушул сахна чөйрөсүндө жүрүп, өнөр чөйрөсүндө жүрүп такшалып калдым деп ойлойм. Эми 22 жыл деген оңой жыл эмес. Эми өзүм ишендим десем болот. Баягы бирок келип аткан көрүүчү элдер мен баягы кудул катары таанып калгандыктан ушу күлдүрөт деп ойдо келе жатат, бирок аябай алданды бул сапар. Себеби мен кичинекей мен ырчы болгондо аябай калданчумун. Негизи кайсы концертке болбосун эле ырдагым келет. Азыр деле аябай ырдагым келет. Анан ошолго өзүм өзүм мүмкүнчүлүктүүсүн десем болот. Кимдин концертине барсам деле ырларым деле бар, анча мынча билишет, бирок сиз күлдүрүп бериңизчи деп такыр менен ырларымды эч ким ырдатпайт. Анан өзүм ушуга шарт түзүп бир бук болуп жүргөн ырларымды ырдап чыгарып алайын дедим. Кудай буюрса мындан кийин дагы кадимкидей эле Бекбурбиев, Сыймык Бешекеев, Гүлжигит Сатыбеков обочулар сыяктуу ырларымды элдер угуп турат. Бул ошол ырларымдын башаты, буюрса ошонун жол ачар трамплин боло турган концерт деген үмүттөмүн. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат дейт. Өнөрдүн ичинен эле көп өнөрүм бар. Тоголок молду акындын чөбөрөсүмүн деп сыймыктанып келемин. Демек менде көп өнөр бар. Ошол өнөрлөрдү бүгүн ачабыз. Ошол өнөрдүн ичинде ошо обончулук талантым бар. Анан буга чейин 20 жылдын ичинде көптөгөн кыргыз эстрада ырчылары ырдап келген. Ошолордун бир 30-40 хит болгон. Эми хит деген жакшы го, элдин баарына жеткен жагымдуу чыгармалардан болгон десем болот. Мирбек Имамбековге минмет ага бир жазган экенбиз. Ал азыркыга чейин арно концерттен түшпөйт. Тойлордо ар ким ата энесин ээрчитип алып ырдап жүрөт. Сыймыктан атам. Балам дейсиң мериминди төгүп мага. Ушул ырып наксадагы болчу.
алар мен өзүм сыймыктанам. Демек өзүмдүн аткарымда дагы ушул хит болгон ырларды каалаймын. Каалоо деген бардык адамда болот. Анан аябай күч, ошо жакут сыдыктын ырларды аябай сонун не деген даражага жеттим келет да. Ошол жүргөндө дагы жазган экен Кожокмат деген досум азыркы чейин ырдап жүрөт. Ошол ырындагы айгылым гүлүм айгылым алачкым жолсун. Жакшы. Келиңиз андага. Концертиңиз жакшы өтсүн дейли. Тил жакта элдер көп аябайчы. Озуңузга маяк. Сонун өтсүн концертиңиз келгенде анда. Эгер азыраак болуп калса монтаждап көп-көп кылып чыгарып коюңуздар, э. Көп-көп. Сен келгенде о менен да. Ой, болбосун. Мен айтайын деген бакшы аталардан жазмай кеткенбиз да, мо кыргыз эстрадасында шоу-биздеги кишилердин баарды беттомдо чоңойгон байтор эле. Мен билгенде Өсөр Козиевдин атасы бар экен. Ал айтка экен. Ошол энерде айткен билесиздер, бирилери бар, бирок алар да мага жаккан жок, э. Текстери сөздөр жаккан жок, ал сиздер жаткан эле сиздерге керек минтеп ко. Отурган жерден эле тура калып эле жүрүп калсаң, кайка кайкардасың. Ой, кухинадан суу ичкени. Кухинага кирип суу ичип кайра келе. Кайка калдың, эмне жүрсүң жок? Кечиресиң. Телефонго да бирөө чалып калса, ким? Ой, үйдө эмне чалып калат, эмне? Ой, бирөө сүйлөшкөн, аз сүйлөшөт. Сүйлөшүп бүтүп туруп кайра басам эле. Кечкесин. Эми концерт алып барган бул баары бир жакшыраак нерсе. Той деле жакшы, бирок концертте мындай оюңду толук, жеткиликтүү элге жеткирип айтып бере аласың. Тамак аш жеген киши жок, сага баары карап турат. Эми ал эми тойдо деген бирөө тамак жеп аткан, бирөө суу ичип аткан, бирөө басып аткан, аркы берки болуп аткан. Айырмасы ошол. Жакут деген ысымга бир жакшы сөздөрдү айтып арнап бербейсизби? Анда эмесе кеттик же. Таппай каласың да ушундай дачы. Жакут акебизге жакшылыктарды каалайбыз. Ар дайым жайдары жүрсүн. Колдоочулар көп болсун. Ура деп концерттен кийин сонун болчу кетсин концерттен. Тынчшылык болсун, жашасын. Ассалому алейкум, амай кандайсыз? Жакшысызбы? Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз кандай? Жакшы, жакшы, Кудайга шүгүр. Өзүңүздүн амансыңарбы? Сонун, канча тилдерде айтасыз? Мен бардык эле тилдерде айым, бирок сөздөрүн билбей ырдай берем көп эле ырларды. Бүгүн Жакут агабыздын концерти. Жакут агабызга бир каалоо тилектер болсун, келиңиз. Куудулдук кесип, чынында ырчылык өнөрдөн дагы аябай татаал. Менин көз карашым боюнча ошондуктан элге күлкү тартуулап, элдин маанайын көтөрүү дагы бул чоң жоопкерчилик. Учурдан пайдаланып, мына ошондой жүктү аркалап, куудулдардын арасында өзгөчө орду бар Жакут Сыдыков агама дагы ийгилик каалайм, чыгармачылык. Бүгүн концерти жакшы өтсүн. Эми мындан ары Жакут аке аябай популярный болот. Эми Кудайды тааныптыр дейбиз. Шүгүр деш керек, анан шүгүр деп калыптыр. Анан шүгүр деген өзү бактылуу го. Кудай өзү жакшы болот деп ойлойм. Анан той алып барган жакшыбы, концерт алып барган жакшыбы, же болбосо баягы концертке бир конок болуп келген жакшыбы? Конок болгон жакшы го деп. Эми тынч, жаны тынч, жоопкерчилик көп да аябай деген. Себеби концерт алып барчу болгондон кийин концертке сел эле жооп беришке туура келет да. Себеби ошол алып баруучунун эмесине жарашабат да, маанайына жарашабат. Тойдо эми тойдо деле алып баруучу болгон татаал да эми ал канча адамдын башын бириктириш, башкарыш. Анан бүгүнкү баягы той деги эле тойдун ставкасы, концерттин ставкасы өзүнчө болот эмеспи? Бүгүнкү концерттин ставкасы. Бизде андай ставка жокпуздун куудулдардын ичинде. Айтпады Жакут байке. 3 доллар, 5 долларды билбейм, ал өзүнүн мындай пикир кылып койсо менде жок андай. Мен көңүлүнө баягы инилик кызматым кылып коем, анан берип аткан болсо деле кой деп коем кичине ырымда. Иши айтып кой деп. Кой Жакут аке коюңуз алмай деп коем, анан болбой эле ак көңүлдү кармап расходторун жаап алып, болбой эле добрый болуп салып койсо эмне. Берген кол жакшыраак да, алган колуң караганда. Келгизе анда агабызга жакшы бир каалоо тилектер болсун. Эми ушу Жакут агабыз азыркы орто муундун биздин азыркы жүрүп аткан куудулдардын ичинде аксакалыбыз да. Анан ушул өмүр бою кийип, кепчип, тамак кейип атып, бирок чындыкты айтып элди күлдүрө берет да. Ушу мындан аркы эмеси жалаң шаңдуу өтсүн, жашоосу, бала чакасы чоңоюп калды, ушу уул кыздардын урмасы сыйын көрүп, ушул тапкан
өнөрүн элине чачып жүрө берсин. Жакут эми менин мындайча айтканда иним деп коем. Менден 1-2 жаш кичүү Жакут, бирок мен ага караганда жашыраак көрүнөм да. Жакутка чыгармачылык ийгилик каалайм. Буйурса мына Жакуттун да акыркыларын мен жазып жүрөм. Аябай аракетчил бала. Баягы адам канчалык изденсе үзүрүн көрөт. Ошон үчүн Жакутка чыгармачылык ийгилик каалайм. Ушу менен токтоп калбастан издениш керек адам. Канчалык изденсе ошон үчүн үзүрүн көрөт да. Чын жүрөктөн куттуктайм бүгүнкү концертиңиз менен. Сиз мыктысыз. Сиз чыныгы талантсыз, үй бүлөңүзгө бакыт, ал эми сизди колдогон дайыма элибиз бар болсун. Урматтуу көрүүчүлөр, биз мына айтылуу Тоголок Молду акын атабыздын чөйрөсү Жакыт Сыдыков агабыздын концертин бүгүн келип сиздерге чалдырып бердик. Биз сиздер менен коштошобуз. Кайрадан эфир куламанышканча бар болуңуздар, достор.